Ассаламу алейкум, машина кежи каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман кечиңиздер менен. Ош шаарында жапалак ун базарынан бүгүн 28 июль 2024 жылга карата алгачкы видеобузду тартуулоодобуз. Күн ысык болуп атат, чынында 40-45 градус болуп, ошого күндүзү тартууга өтө кыйынчылык болуп атат. Анан азыр кечки саат 7ге жакындап калды, бир аз салкындап. Ошол сиздерге тартуулай турган видеолорубуздун мүмкүн болушунча баардыгын тартканы аракет жасайбыз. Жол четинде унаалардан камтыйт биринчи видеобуз, билесиздер. Эми баш такталгандарын көрсөтөйүн. Бул жерде Volkswagen Passat B5 универсал 1999 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка механика. 350 000 сом ушул. 350 000. Ушунун жанында Deo Tico 1996, 100 000 сом, коробка механика. Люкс обвестерде. Анан ВАЗ 21-12 болуп калабы, адашпасам. 2006 жылы чыгарылган 1.5, алмашуу жолдору бар, 120 000 сом. Күн чындыгында аябай ысык болууда. Так, бул жерде Шевроле Ланос, Ланос Украинанын сборкасы, 2008 1.5, 150 000 сом ушул. Акырындан жүрөлү эле. Бул жакта ВАЗ 21-07, 100 000 сом деп жазылып турат. 2005 1.5 инжектор. Так, бул Nexian'ın басы жазылып атыр, хэтчбек экен. Так, Mercedes Benz. Ушул ат мен доплата дегендердин ордуна баасын жазып койсоңор. Бул жакта Tico 1996, 80 000 сом. 80 000 сом. Акырындан кире берели бул жака. Бул жакта Honda Odyssey 1998, 2.3, 310 000 сом баасы. Deo Nubira 2. Экиминчи жылы чыгарылган 1.5, 120 000 сом. Алмашуу жолдору бар. Opel Astra универсал 2000 жылы чыгарылган, эсин байланыш номери 320 000 сом, 1.6 механика. Соляристи көрөлүчү 520 000 сом. Туманниктери бар. 2014 1.6, 520 000 сом дедик. Механика. Аны айтмакчы, мен бүгүн орус блогерлердин видеосун көрүп калдым. Ошондо мындай Солярис дагы баягы жаңы чыгып баштаптыр Россияда автосалондордо.
Hyundai жок, бир гана Соляристе баягы Супермендин логотипи бар эле, ошого окшош кетет экен. Ушинтип чыгып баштапты Россиядагылар автосалондорго чыгып баштайт экен. Мында комплектациясы жакшы айтмакчымын. Төрт айнектен электро көтөрүштү, электро күзгүлөр, чыканак тирегичи бар, кондиционер бар, мультироль. Алдыңкы отуруштардын жылуутуусу эки позицияда бар, корректировка фар бар. Ушундай. Россия санкция киргизгенден бери ошол көпчүлүк баягы Toyota, Nissan, Renault, Hyundai чыгарып аткан заводдор токтоп калган. Так, бул Hyundai Avanta 1 1998-1.5 100 Avanta 2 экен бул. 180 000 сом. 80. Mercedes'ti сурап көрөлү, ээси отурат. Mercedes-Benz E-класс, 210-чу кузов, Авангард. Алмашуу жолу бар, Mercedes-Benz Vito'го. 1997, 3-2, коробка автомат. Люк бар экен. Баасын канча деп атасыз? 450 000 сом ошол. Fit канча болуп атат экен? 430. Honda Fit. Россия темир номеринде. 430 000 сом. 2003. 1.3. Дамасты соңгу турба. Раптор. Раптор экен краскалар мына. Басы жазылып турат. 1999. 180 000 сом. Ушул дамас. Так, бул Ниван басы жазылган экен, жазылып турат. 21-31 моделинде 2007 1.6 280 000 сом ушул. Мерседести көрөлү. 124-чү кузов. Баасы канча болду? Мерседес. 240. 1988. 240 000 сом дейт. Анан Subaru Legacy. Legacy оң руль. 2004, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, алмашуу жолдору бар, 500 000 сом. Турбина бар окшойт бу. Так, бул Мерседести көрөлү. 1994. Кыймылдаткычтын көлөмү 2-2. Бул дагы 500 000 сом, коробка автомат. Көрүнүшү жакшы бирок. Алдыңкы айнектери электро көтөрүштө, электро күзгүлөр. Так. Audi 100 турат бул жерде. Audi 100ү көрөлчү. Канча деп атасыз? Audi 100ү. 170 000 сом, 1987. Так, Мерседести сурайлы. Мерс канча болуп атат? 280. 280 000. 124-чү кузов, E класс. Кыймылдаткычтын көлөмү 2-2. Коробка механика. Ушундай. Анан Ford Focus Universal. Маниктери бар. 2002. Кагаз кичине тартып коесуң бе? 1.6бы? 1.8бы? 220 000 сом. Анан кийин бул подогрев лобовой бар окшойт, а? Бар экен мынакей. Көзгө көрүнбөгөн баягы ниткалар турат бул жердечи. Жакшы кышында кнопканы басасыз.
Тирекимдин ичинде эле тоңуп калган айнекти эритип коет, печканын ысыгына карап отурбай эле. Машина кетчү канал. Так, бул жерде Volkswagen Golf. 3. Көрүнүшү жакшы. 1993, 1.6 механика, 200 000 сом. Канча болот? Ушул Nexia боло турган баасы 100 000 сом деп атат. Россия темир номеринде. Жөнөкөй окшойт, а? Эме, дос. Жок, комплектация. Комплекта. 100 000 сомго берип үйрөндүм. Кечкиде мындай караганда унаалар көп, өзү же унаалар көп келип баштадыбы? Базаргачы. Негизинен ушул мындай маалымат бергенди сиздерге азыр бул видеодо аракет жасадык. Альтону да көрсөтүп коеюнчу. Suzuki Alto 2003 1.1 кыймылдаткычтын көлөмү бензин. 200 000 сом. Кийинки видеолорго дагы жетишип үлгүрүп калалы, кызыктуу маалымат берип сиздерге. Видеобузга лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар.